Өзбекстан Борбордук Азиядагы эң ири тоолужа базасын ачууга даярданууда. Ал Тянь-Шань тоосунда жайгашып, Ташкенттен 2 саат жол жүрөт. Лыжа жана сноуборд сүйүүчүлөрү келерки айда заманбап трассаларды сынай алышат. Айта кетсек, азыркы заманбап тоолужа базасынын жалпы аянты 900 гектар. Алдыдагы 5 жылда кышкы жана жайкы инфраструктурасы менен толук жарыктандырылат. Ал убакытта бул жерде узундугу 20 чакырымдан ашкан тоолужа трассалары желесин салуу пландалууда. Курорт гондолдук, конвейердик жана отургуч тип көтөргүчтөр. Ошондой эле азыркы заманбап билет өткөрүү системасы менен жабдыкталат. Айта кетсек, уникалдуу долбоор Андора, Испания, Франция, Германия, Дания жана Австриянын дүйнөлүк деңгээлдеги серепчилер менен жергиликтүү адистердин кызматташтыгынын жемиши болуп саналат. Операционный директор Томас Тор Йенсен, он в недавнем... Операциялык мүдүр Томас Тор Йенсен жакында эле Куршавелдин Маунтин мүдүрү болду. Азыр ал биз менен иштейт жана бул курортту башкарат. Абдан чоң тажрибасы бар мыкты адам. Биздин курорт Борбордук Азиянын жүрөгүндө жайгашкан Өзбекстан Республикасынын чыныгы Куршавели болот деп үмүттөнөбүз. Элем на территории Республики Узбекистан в сердце Центральной Азии. Адистер курорттун ачылышы кышкы спорт түрлөрүн сүйүүчүлөрдү тартып, өлкөдөгү туризмдин өнүгүүсүнө чоң түрткү берерине ишенет.